Микрофон, Бүтүн Кыргызстан партиясы. Чын дешет айткан сөзүн, ишенбей карап көрдүм. Сөздөрүн ойлонуп көр мына бул түгөлдөрдүн. Коргошун ууң менен чындыкты уулап алдың, жалганды жапыртайтып, жамбашка кулап алдың. Атыгың күрсүн, дүнүйө, догдурду неге айдадың? Ишиңдин мааниси жок, кыласың сен кай жагын? Ачыгын айткым келди, бокко да жарабайсың, коргошун ууң менен дүйнөгө тарабайсың. Тажике жол салгыдай сага жер белек беле? 36 жаран өлдү, айт, ошол керек беле? Душманга барып туруп кечирим сурабагың, эл укса, уят болот угушкан убадаңын. Жүрөктө ыйманы жок, казино адал дешип, коргошсо сүннөт жолун, ал жолдор татаал дешип. Уккансың ушак кебин, урдум мен урматыңды, жалганчы бийлигиңе жалдырап турамынбы? Акылбек агаңарбы күрк тооктой жетелекен, жеткирбей тартып алат сууңду ичейин десең. Жапаров Садырбегим, ишенген Акылбегиң, тизмеги толуп кетти катарда жегендердин. Адахан айтса ак так сөздөрүн, телелерден Адаханды күнөөлөйсүң. Мошенник, фейк, троллдор толуп кетти, ар бириңди санап көрсөм, түгөнбөйсүң. Болгону сары алтын дейт, чыгарган ыйман жолунан, нафсиң болуп ажыдар, дүнүйө кетпейт оюңан. Алтынды казса, жылан жок, жылан бар деп айтышат, тойбогон нафсиң айынан тоо түбүн күндө казышат.